Жери 28 соток, фактически 35 соток болгон ушул үй чоң мал сарайы менен сатылат, туугандар. Болгондо дагы центральный көчөнүн жээги жана дагы бир көчөнүн кесилишинде угловой участок болуп калат, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Беловодский Заряда жайгашкан, Чүй областы, Москва району болуп калат. Сиздер баруу үчүн центральный көчө жана Кирова көчөнүн кесилишинен түндүккө карай Кирова менен жүрсөңүздөр, катарда биринчи эле айыл, Заря айылында үй жайгашкан. Бул жерде, туугандар, дагы Беловодскийдин шлагбауму да деп коет. Бир аз дагы батышка карай жүрсөңүздөр, бул жакта Беловодскийдин центри, и бул жерден жүргөн дагы маршруткалар көп эле бар экен, туугандар. Жанагы центральный көчө менен келе бересиздер, Заря деген жазууну көрөсүздөр. Заряда Мичурина жана Садовая көчөнүн кесилишинде, угловойдо сатылуучу объектибиз жайгашкан. Центральный көчөнүн жээги бул жагы, бул жагы Мичурина көчөсү болуп калат, туугандар. Участогунун аянты 28 соток, документ боюнча, кызыл китеп боюнча фактически бир 35 сотоктой бар экен, туугандар. Болгондо дагы төрт бурчтуу туура формада, узун туурасы 56га 56, туугандар. Анан электр энергиясы, суусу бар. Жолдун бул жагында мынакей ушундай айдоо жерлери. Негизинен короосунда чоң мал сарайы дагы бар. Жаңы салынган үйү. Мал менен алектенем деген кишиге дагы жакшы жер. Мынакей, туугандар, бул жакта полялар. Андан ары угловой участок. Каалсаңыздар, центральный жол менен заезд кыласыздарбы, каалсаңыздар, бул жак менен заезд кыласыздарбы, каалсаңыздар, участоктун жарымын бөлүп бир сатып жүрсөңүздөр деле болот же болбосо эки жакыныңыз менен ортосун экиге бөлүп алсаңыздар деле болот. Төрт бурчтуу туура формадагы 56га 56 болгон участок. Батыш чек ара болсо, мынакей, могу столбаны көрдүңүздөрбү? Ошондон бир 2-2,5 метр ары жакка чейин болуп калат экен. Бул жерде жана айткандай, мынакей, жаңы салынган кызыл кирпичтен үй. Өзүм үчүн ушул сапаттуу кылып, подушкаларына чейин куюп салган үйүм дейт, туугандар. Мынакей, азыр ички ремонту да жакшы. Анда көргөзөм. Бул жана айткан 12ге 20 болгон мал сарай. Бул да жаңы салынып, ичиге али мал киргизиле элек, туугандар. Анан төрүндө могу жакта времянкасы дагы бар. Силерге эми үйдүн ички тарабын бир сыйра көргөзөйүн. Кире бериш, анан бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жакта ушундай бир бөлмөсү, бул жагында дагы бир бөлмө. Көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт. Бул үчүнчү бөлмө. Жана ошондой эле бул жер, мынакей, душ ушул жагы эле бүтүрүлгөн, кафелдерине чаптоо керек экен. Мынакей, бул жакта времянка. Анан түндүк чек ара, могу шиферди көрдүңүздөрбү? Ошо менен түз мына кошунанын жүгүрсөгө жетпейт, ошол жак менен мындай кетет. Батыш чек арасын ал жактан көргөздүк. Столбадан 2,5 метр ар жактан төрт бурчтуу болгон эле участок. Жана ошондой эле үй участоктун ортосуна салынган. Кааласаңыздар, могу арт тарабын деле бөлүп туруп, өзүнчө ал жакты жана айткандай сатасыздарбы же өзүнчө дагы бир курулуш кыласыздарбы же бул жагын мындайдан бөлсөңүздөр эле. Кыскасы, кенен участок экен. А бул мал сарайдын ички тарабы. Бул жагында моундай форточкалары, ал жактан дагы кирип чыкканга өзүнчө эшиги, эки тарабына чоң бука же уй кармайсыздарбы. Акырлары мынакей ушундай жаңы салынган чоң сарай, туугандар. Баасы болсо, туугандар, бул үйдүн 90 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0772 22 03 90, 0772 22 03 90. Экинчи номери 0508 88 31 90. Лайктан басыңыздар, ушундай чоң жер менен үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.